Erkekler bolsa dar издешет. Астынан чыккан биринчи эле кызга жабыша башташат. Бирок бул сүйүү махабат эмес. Жакшы эле түшүндүрдүмбү? Сен ашыгымды сактап бердиң. Эми чыныгы ээси келди. Эми мен эч нерсе кылбасам да, алыстан гана карап турсам да, Жанердин акырындык менен мага акырын келгенин өзүң эле түшүнөсүң. Коркунуч ажалдан сактап калбайт, дуру. Жашоо сүртүмдөрү, сынак. Эмре алтуу. Рожда Демирер. Ахмет Курал. Керем Купажы. Тайфун Эрарслан. Замире Зейнеп Касапоулу. Burak Satıbol, Miral Asiltürk, Özgür Emre Yıldırım, Efe Karaman, konuk aktör Yeşim Jeren Bazoğlu, jana başkalar. Продюсери Чаары Бингүлдер, режиссеру Жем Табак. А сен оңой эле сени сүйөм дей бересиң. Же калп айтасың. Же болбосо маанисин билбейсиң. Сага достук кеңеш берейинби? Эгерде маанисин билбесең, билгенге аракет кылба. Анткени адам аябай кыйналат. Аябай. Жакшы кал. Дуру, кайда жүрөсүң? Угуп жатам, угуп жатам Салигай. Астафрала, айтыңыз агай. Ошондойбу? Макул агай. Жаңылыктарды бизге айтып турасыз. Макул агай. Албетте. Макул агай. Жакшы барыңыз. Мына чай да келди. Рахмат досум. Аш болсун. Эткин кана алчы. Чоң рахмат.
Şeker. Canjan, çay dostum. Oo. Emne oldu dağ dostum. Durum benim bittiyor emne. Görbe yatasın mı, karabaysın mı? Caner, ne kılasın? Bilbeyim. Takır bilbeyim. Anti bilbeyim degenin benim bitmeyin. Seyfi doğru aytat. Kız dağı doğru aytat. Emne üçün? Dostum, kızların sezimleri çınık erkeklerde jaktırışat. Ay yetkinim, süyü doktorum benim. Oo dostum, sen mağa karaba. Ben oylarım güçtü, tajırıbam jaman. Meyli, Caner sen bul kızı süyösün bü, ce süybeysün bü? Ойлогонумдан да катуу сүйөт экен ниеткин. Сонунго досум. Чш. Андагы ушун төлөп уланта бер досум. Эшиктен кууса, тешиктен киресиң. Жеңишти поярасы чөйүгө алдыртпайсың, билдиңби? Досум, эмне кылышты билбейм. Мындай кылайын, тигинде сүйлөйүн. Муну жасайын деп берип, башым иштебей калды. Анан? Анан кыз маңдайыма келсе эле жалдырама тийип унчукпай калам. Келесиде ул эмне дерин деп билбейм. Сен чындап эле сүйүп калтырсың анда. Эй, мен укула. Айшегүлдүн жанында минтип ойду тоону сүйлөшпөгүлө. Жиним келет андай нерселерге. Неге? Кандай айтсам неге досум? Укулач достор. Эми гүлү колунда, эки ашыктын бири-бирине болгон назик көз караштары, балдай ширин сөздөрү булар мага чоочун болуп атат. Сага кандай тиешеси бар? Эмне болду? Кандайча тиешеси жок досум. Айшегүл кийин баштайт. Сейфи, сен мага мындай кылбайсың, Сейфи. Мына кара бири-бирине кантип карап жатышат, Сейфи. Гүл алып беришет, Сейфи. Сейфи, таң атканга чейин SMS жазышат, Сейфи. Сен мага көнүп алдың, Сейфи. Ыр жазып атышат, Сейфи. Мамилебиз кызыксыз болуп калды. Сен мага мындай мамиле кылбайсың, Сейфи. Досум, бардык нерсе ал айткандай болот. Сен бардык окторунду короттурдуң. Дагы эмне керек? Сейфи, сен ачкасыңбы? Ооба, ачкамын. Көрүнүп турат. Бол чалар, көп сауырын чыныбай айтч, кайсы жер? Мына бул менин жигитим, азаматсын сен. Азаматсың, мейли, дагы кабарлашабыз. Чалар Очту университетин өтүп калгандарычы. Али чалышкан жок тентектер. Мен болсо чыдамсыз менен күтүп атам. Агай, биз менен тигил жакка жүрсөңүз? Тынчылыкпы? Жүрсөңүз кинам. Кайык эле баратабыз. Кудай үчүн айтпачы. Кириңиз агай. Эмне кылып атасыңар? Класста оюн ойноп атабызбы? Эмне кылып атабыз? Түшүнбөдүм. Эмне кылып атасыңар балдар бул жерде? Агай, азыр ким бар, ким жогун текшерели. Жанер? Келе алган жок эже. Хажы деп университети физика инженери. Өмөр? Келе алган жок эже. Анкара университети экономикада. Дуру? Келе алган жок эже. Мармара университети юридикалык факультет. Еткин? Келе албады эже. Улуудак университетинде мамлекеттик башкарууда. Пойрас? Келген жок эже. Стамбул университети бизнести башкарууда. Пелин? Келе алган жок эже. Стамбул университети математика факультетинде. Сейфи? Келе алган жок эже. Очту тамак өнөр жай факультети. Елис? Келген жок эже. Мимар Синан телекөрсөтүүдө. Айшегүл? Келе алган жок эже. Богазычы философияда. Хакан? Келе алган жок эже. Анкара университетте укук коргоочу. Гүлшан? Келе алган жок эже. 9 июль психологияда. Үнзиле? Келе алган жок эже. Чапа медицина. Ямур? Келе алган жок эже. ХЖТП университетинин консерваториясы театр факультети. Класс чын эле бош экен Кенан агай. КВД курстарын айынан эже. Кенен мырза, карып баратасың. Ушинтип кыялданып көзүң жашка толуп жатат. Буйурса, баары жакшы болот. Метин агай, тынчыңызды алып жатам бул убакта. Кечирип коюңуз. Эме тигил биздин кафедеги үзүр тактасы менен булуш болбойт го? Ал жака жазуу тактасын алсак кандай болот деп ойлойсуз? Кымбат экен бал.
Makul, makul. Ertin sülüşü uzanda. Jakşı jat emi. Geldin ki solu kız. Saat kança oldu? Duru saat kança oldu? Kızım? Rıfat. Rıfat. Rıfat, telefonun şıngırap jada, joop berbeysin mi? Mışık bolsa gerek. Ey, çiçkan bolsa üçü. Allah. Ey, kozum, bir cuma boyu ele tamaşanmış olay. Tün ortasında kim balıkken. Rıfat, üye uygun aldı. Joop berseğince telefon koyayım mı? Alo. Tuğan, tün içinde kimsin sen? Oo, memin Rıfat sancaklamın. Ne? Em ne de otasın seni? Ne olu da dey? Em ne de otasın? Aynur'um dur! Kafa örtten otat dey! Niye? Aynur'um kafa örtten otat dur! Rıfat kayda bulur dey! Ay giymeyim Rıfat! Gile gelinle kafe katı büyüklesin Rıfat! Rıfat! Em ne olu atat Rıfat? Rıfat? Kıynalı otam apa. İçimdeki bir nerseler jok boldu, tögüldü, çaçılıp ketti. Jeñilip kalgandaymın. Adam katışpagan soğuşta jeñilip kalat bele apa. Men jeñildim. Kolum butum, tilim baylanıp kaldı. Ağa düşündürüm dep. Özümdün sezimlerimdi düşündüm. Uşul uwakka çeyin bilgen emesmin. Жүрөгүм ооруп атат апа. Эмне үчүн мынча ооруп атат? Мен аны мынчалык качан сүйүп калдым? Эмне үчүн сүйдүм? Бул суроонун жообун эч качан жооп бере албайсың. Атаң кеткенде менин да жаным күйгөн. Эмне үчүн мындай кылды деген? Мен буга татыктуу эмесминби дедим. Аябай ачуландым. Ага аябай жиним келди. Кийин өзүмө ачуландым. Бир нерсем кем болгондой сездим. Эркек аялды таштап кеткенде, аял эркекти жоготпойт негизи. Жан дүйнөсүн жоготот. Себеби аял төрөгөндө эле эмес. Эркек аны чындап сүйгөндө гана аял болушу мүмкүн. Ошондуктан эркек карабай кеткен аялдар дароо жазанып башташат. Чыныгы аял болгондоруна ишенишсин деп. Жоготуу аябай кыйын билем. Бирок эң жаман эмне билесиңби? Эч качан сүйбө. Сиз менен буларды сүйлөшөм деп такыр ойлогон эмесмин. Мен дагы сени менен буларды сүйлөшөм деп ойлогон эмесмин, чоң кыз. Сени мынтип уктабай жатканыңда эркелете алам деп да ойлогон эмесмин. Апа? Атамды сагындыңызбы? Thank you.
Hey, kayakta jürüsüngör. Kütöp örüp çarşadım. Haynur, emne oldu? Je telefonu arga cevap berbediñer go. Baldar, emne oldu? Aynur. Emne üçin toktattıñız bizni, jezde? Bakırba, bala uktuk atat. Jezde, emne üçin toktattıñız? Men ketem degende emne üçin toktattıñız, jezde? Özüne dağ işenmeген adamga siz emne üçin işenip toktattıñız, jezde? Emne bolup atat, inim? Aynur, emne oldu? Meni korkutup alaçı. Örttöndü, jezde, baarı gül boldu. Emne örttöndü? Kafe, kafemiz jezde. Kıyaldarım, kıyaldarımız. Biz algan, siz algan kredi. Bardık derse kuyup ketip gül boldu jezde. Emne oldu balam? Taygemder ketip kalıptı. Emne? Jezde, biz ketip atabız. Bilbeyiz birok kayaka. Ketip atabız. Sizge kılgan kıyınçılık üçün keçirim sürayız. Kanday bolsa dağı karızımdı töleyim. Birok kantip özüm bilbeyim. Aynur'dun eki bileri var. Anı sizge taştap atabız. Bileviz. Деңизде бир тамчы сыяктуу. Менин колумдан келген нерсе ушул. Мен өзүмдү кечирбейм. Бирок сиз мени кечириңиз сезде. Юсуфту тойгончо өйүп албадык. Ойготуп алабызбы деп корктук. İçibizde калды. İçibizde калган миң деген нерселерди. Жакшы калыңыз сезде. Рыфат, Айнур. Рыфат айкен бир кетип калышты. Кайр келишпейби эмне? Жок, балам болбойт андай нерсе. Кече түнү жаман иш болгон. Кичине көңүлдөр жок эле. Эмне болду эле? Кафе өрттөнүп кетти. Болду, кафе жок эми. Рыфатта экендер ошон үчүн кетип калышты. Жок. Келишет, келишет. Кабатыр болбу. Бирок катта биз кетип атабыз. Юсуфту тойгончо өйүп алган жокпуз деп турго. Адам кеде бардык нерсени жоготкондой сезет. Анан баш тартып качып кетет. Негизи андай кылбаш керек. Алардын бир аз көңүлдөрү жок азыр. Себеби ошол. Кана сен столдорду жыйыштырчы, дасторкон даярдап тамактанал. Thank you.
Рафат. Вот он. Канча акчабыз калды? Жүз кырк эки лира. Кандайсыз мүдүрлөрүм? Эртең мененки спорт бу? Мен болду мүдүр эмесмин Пакиза. Кандайча? Отур. Кутмантак Хамит. Кутмантак. Эмне бул мырза мени менен бир дастурканда отурганды каалабай жатабы, я? Койчу Хамит, таң атпай. Баланы ким койчу, сага кандай зыяны бар? Өзү зыян. Эми даярдоочу курска барат имиш. Мен даярдоочу курска барбаймын. Барбайм, бирок акчаны чөтөгүмө сал деген турасыңбы? Бирок баардык балдар барышат. Университетке өтүш үчүн зарыл. Эмнеси зарыл экен? Өтө турган адам мектепте эле өтөт. Мектеп дагы башка нерсе. Курстар башка нерсени үйрөтчөбү эмне? Жок, бирдей эле нерсе. Бирок азыр заман өзгөрдү. Кара, мектептеги мугалимдер деле айтып жатышат. Ошондойбу, Севгай? Кайсы факультет бүтүрдүң сен айтчы гана? Ха, көп сүйлөп атасың. Беш тыйын да бербей атасың. Каалабайм деп атамансыз да. Кара, сүйлөгөндөрүнө кара. Каалабайтымыш. Эмнеге? Себеби көчөдө итке окшоп тентүү турганда. Ким мектепке? Анан дагы курстарга бармак эле. Койчу Хамит, эми бала кааласа да жаман, каалабаса дагы жаман. Сүйлөө бол, чай куй гана. Эртеле. Эми эмне кылабыз анда? Бош жүргөн анан кул болуп жашообуздун токтогон жеринен жашаганды уланта беребиз. Сен билгендей, чогуу анан жалгыз кайгыларыбыз менен. А, унут электе. Бул жуманын акчасы 10 лира жетпейт. Кечирип кой бизди. Жок, мүдүр, мен ала албайм. Аласың. Алышың керек. Бол. Жок, байке, ала албайм. Ал Пакиза, ал. Биздин маселебиз бул 140 лира менен чечиле турган эмес маселе. Жок дегенде сага карыз болбойлу. Жездем чалып атат. Жооп бербейсиңби? Мейли, биз баралы. Кечирип кой бизди, Пакиза. Мени дагы байке. Телефондорубуз дагы барго. Кээде чалып ушакташабыз, макулбу? Сиз дагы мени унутпаңыздар анан. Болчу эми Санчо Панчо. Айланада толтура желтегир мен бар. Жакшы бар. Жакшы бар, Пакиза. Кечигесиң, бол тез. Тамак даяр, бол. Аа, досум, сен уктаган жоксуң эмне? Уйкум келген жок. Мен дагы өзүмдүн коңургумдун айынан уктай албадым. Ооба. А, Жанер, аз калды. Кайра баарыбыз чогуу үстүңө секрет болчубуз. Ким чай коет? Макул, чайды мен коем. Бирок бирөөңөр нан алып келишиңер керек. А, кече мен баргам, дос. Койчу, ал мурунку күн эле. Мейли, мен барып келем. Досум, мен барат элем. Тим кой, эс алып алсын. Эми эмне болот мунун абалы? Эткин, эмне гастүгөнгөнүн айткан жоксуң? Айтсам не болмок? А? Не болмок? Досум, мен сени акылыңдан камсанап атам, бирок чыны кара. Тигинсу ушунтуп кайнамак беле, досум.
А, досум, илимий маалымат. Суу деңиз деңгээлинде 76 мм смап мамычасы болгондо 100 градуста кайнайт. Буга окшоп күтсөк 220 градуста кайнайт. Эмне үчүн? Бизден тартынып, же уялып атабы? Биз эмне жок болгондо кайнайбы? Камаз, чын айтам барго, сен ач болгондо кызырың кайнайт экен. Болом. Болдум. Болом дагы. Нанды күтсөк болмок? Жок, бул мындай болбойт. Чайды мектептен ичебиз эми. Бир нерсе жейли, болосо бул баладан бизге эч нерсе калбайт. Тинкам менен бетиңе сай болам. Алло. Угуп атам агай. Жок, агай. Маселе болот деп ойлобойм. Агай, ал маселеде сиз керек болгон нерсени жазадыңыз. Макул агай, сиз айтканды жазайбыз. Жакшы калыңыз. Карасаң, бул сонун экен. Канча экен? 300. Баасы дагы жакшы экен. Буттары дагы бар. Керек болбосо калаган жерге жылдырып коебуз. Ашканага мисалы. Жылдыралы, жылдыралы. Себеби Рыфат катуу бузула баштады. Кафемде даярдык курска айландырдыңар деп атат. Кинанга эч нерсе дей албайт. Жездестен уялып жатса керек. Ошон үчүн да. Анан кафе үчүн акчаны Кинан берген, билесиң да. Кредит алган. Кош келиңиз агай. Биз Метин агай менен доска карап жаттык эле. Муну жактырдык. Карап көрөсүзбү? Кенан, жаман бир нерсе болду. Кафебиз, курс өтөр жерибиз өрттөнүп кетти. Эмне? Мени чакырыпсыз, мүдүр бей. Мүдүр айым, сиз мүдүр болуп калдыңызбы? Бирок буга таң калган жокмун эже. Атыңызга ат чуркаса мен өтөм, сүйүктүү айым. Салих бей каякта? Эмне болду? Башкы мүдүр? Галип, болбогон нерсени айтып сайрай бербе. Муну илип коюңуз. Бул эмне жей? Башкы кире бериште кызметте туруучу окуучулардын тизмеси, Галип. Нөмөттөгү окуучуларбы? Ооба, нөмөттөгү окуучулар. Алла, алла, эмнеге? Башкармачылык алмашты, Галип. Кечирип кой, сага айтпай калыптырбыз. Коюңуз же. Мен эмне дедим бул жерде? Мен чымын дагы чургузбайм. Кенан агайды бизден ажыратпагыла деген плакат ачылганда, чын эле чымын да чыккан жок. Аны көрдүк. Ооба, анда болду. Ката кеткен ошол окуяда. Ал күнү менин ичим ооруп аткан эже. Жаман болдум. Түшүндүрө албайм. Галип, барыңыз. Макул эже. Чай алып келейинби? Макул. Жок, акчага, кагазга, кредитке эч нерсеге капа болгон жок. Эми Рыфат менен Айнур таң камал үйдөн чыгып кетишиптир. Телефонго дагы жооп бербейт тентек. Балдарга курс деди эле. Ошону эмне кыларымды билбей жатам. Агай, мындай дебеңиз, суранам. Сиз ар дайым балдар үчүн үмүт болдуңуз. Муну баары билет. Сиз өзүңүздү көп кыйнабаңыз. Сөз сайласын табабыз. Элиф туура айтат экен. Баскетбол тобун түзөт элек го. Бүтпөй калабы? Баштаган иш бүтпөй калмак беле. Баштайлы анда. Досум Жанжан, каяка жоголуп кеттиң ия? Сейфи, биз кетели каласын. Караба ал жакта, караба.
Эмнеге менден качып атасың? Качкан эткен жокмун. Себеби сен менен эч кандай ишим жок. Бүттү. Дуру менен сүйлөшкөнүбүз да кызыктырбай жатабы? Ага эмнен ойлоп тапканың мени такыр кызыктырбайт. Мен көйгөйүм башка. Уккун жанер. Сенден сүйүү күйүү тиленип отурбайм. Өзүмдү кечиртиш үчүн эмне кылмакмын деп ойлондум. Эч нерсе дедим. Азыр сыйлашкан досторумдан сен алар менен чогуу болгон күндө да алыстай албайм жанер. Эмне деп сүйлөштүң дуру менен? Жана эле кызыкпай аттың эле го? Эми кызыгып атам. Ии, өзүнөн сурап ал анда. Азаматсың Айшегүл, эртең мен кетип калыпсың го? Ии, айтпай, Ямур туруп алды эшиктин алдында жаныры менен кетели деп. Ачууланба. Ямур? Эмне болду буга? Жанер эки сүйүүнүн ортосунда калыптыр, байкуш. Эмне болду? Эч нерсе эмес. Жанар ыйлатты да, э? Мен анын айынан ыйлаганга көнүп калдым, Айшегүл. Эркектер да алар. Айда, ортодо биз эмнеге күнөөлүүбүз? Сүйлөбө, Сейфи. Макул сүйлөбөйм. Эмне дейсиң? Эмнеге эмне дейм? Баскетбол ишине. Ишим болбойт. Мен катышалы дейм. Эмне үчүн? Кенен агай бекер сабак берет. Менин абалымды билесиң. Мага жакшы болмок. Эмне? Окуйм деп калдыңбы эми? Жок досум, түшүнчү. Эми мектепте бассейн болот. Эй, дуру. Айтканына жооп бербеди. Салам. Салам. Бир аз сүйлөшсөк болобу? Азыр эмес, кийин. Макул, күтөм. Эмне болду? Сүйлөшпөй койдубу? Жок. Дос, сүйүү иштер ушунча кыйын экен ээ. Жанардын сүйүү суранып аткандаймын. Көрүп атасыңар го, э? Сүйлөшкөн жигитимде эмес. Классташ катары да учурашканга жарабайт. Мен ал үчүн эмне гана кылган жокмун? Туура айтасың, бирок кичине убакыт. Каалабайм болду. Чындап каалабайм. Ямур, баш тартпайсың да сен. Силерге да рахмат. Дуру менен эбак эле жакшы дос болуп алыпсыңар го. Дөрөөчү, андай нерсе жок. Бизден корконуу үчүн бизге араң айтышты. Айтышкан да жок. Биз өзүбүз түшүндүк. Угуп кой. Биз бул мектепке келгенибизден бери Дуру, анын балеэдей достору бизге кылбаган нерсени кылган жок. Эми биз дагы биримдиктүү болобуз. Такыр артка кадам таштайм дебе, Ямур? Такыр. Мен болгону жанердин мага сүйүүсүн гана каалайм. Мурдагыдай эле. Сүйчү билесиңерби? Сүйөм деп дайым айтчу эле го. Болду. Дуру. Дуру. Эй, Дуру. Эмне керек? Эмне үчүн телефонго жооп бербей атасың? Канча жолу чалдым? Сүйлөшө турган эч нерсе жок. Баары өз ордунда. Сен сүйгөнүңө бар. Сен да сүйгөнүңө, ошондойбу? Жок жаным, мен андай эмесмин. Сүйгөндөн ажырашсам өзүмө аманат чыдап албайм. Ямурдун келгени жакшы болду. Дуру да көрдү көрөрүн.
Alam ne degenin dosun? Anı mını tüm koy hazır. Baştartasın bu, gürüşpesin bu, duru Janerdin çınığı betin gördü. Sen kayıktan bilesin. Bardık nesi açı kayıkın, sen gana gürü yatasın. Geçeğin böçeğin ile senin menin duru için muştaşkan gelesi o. Yağmur gelgende başka çakaray başladı. Duru bunun aynan kapı oldu. Göre mi bulardı? Görüp gürüşkün dosun. Жер табабыз деп ойлойсуңар бу? Издесек табабыз. Эмне үчүн болбосун? Саламатсыңарбы? А, саламатчылык. Саламатчылык. Мен болсам да, машыктыруучу тапканга чейин машыктырып турайын. Бали, машыктыруу дагы, курс дагы. Так эле кинан кагылайыктай. Агай, сиз баскетбол ойнойсузбу? Ойночу элеңиз. Кичине. Мен да ойногом. Чын элеби? Кичине кокустук болду эле. Belim akırında belgi bergende taştap koydum. Erteng menen Yusufka, Rıfat menen Aynur'dun getip kalgandar jönünde adam baş tartpay taştap ketpeşi gerek dedim ele. Ooba, jakşı aytıp tırsız. Akıl aytkanga gelgende kıyımın, alem iş yüzünde jamamın. Hiç anda emes, özüne mınçalık adiletsiz bolbu. Menimçe de. Кирбей эле кой. Эмнеге? Ашыктар урушкан окшойт. Ямур ыйлап атат. Аа, аны менен Жанер урушуп турбу? Эй, билбейт белең. Мен кайдан билейин, досум? Мен Дуру менен Жанер сүйүшкөндөрдү ойлогом. Ошондойбу Дуру? Бирок мен сага буларды башында айткам. Дуру менен ээлис. Бүгүн мектептен өмөтчүсүңөр кыздар. Негизи тизмен илип койгом, бирок көрбөдүңөр окшойт. Болду кыздар. Ямур, бүгүн мен кишине ооруп калыптырмын. Түшүнөсүң да. Мен ордуна бүгүн сен туруп койчу. Кийин сеникинде мен турам. Макул? Эмне үчүн болбосун? Эмне кылып атасың? Сүйлөшөй. Эмне болду я? Досум, иштин баары араптын чачындай болуп баратат. Биз дагы жеме жейбиз, бирок күтө тур. Силерге кандай тиешиси бар? Досум, кыздар биригишсе, баарыбыз өлөбүз эми. Суу куруш болуп атат. Кечекилерди кечир. Кичине аш керек эттим окшойт. Бирок ачылбаган нерселер да бар. Ошондуктан мага ачууланып жатсаң керек. Сага ачууланган жокмун. Жанерге да ачууланба. Ал да өзүнчө туура. Баш аламан. Дайыма ой чачырап кетет. Мен аны жакшы билем. Биз чогу чоңойдук десек да болот. Сени укканга мажбурмунбу? Мага минтип жаман мамиле кылганымды токтот. Билишин керек болгон нерселер бар. Мен ошону айтып жатам. Берсең мага? Эй, талашпа, бербейм.
Отургула балдар, отургула. Калем бер. Елис кызым, сен бүгүн нөөмөт окуучу эмес белең? Эжей мен кичине ооруп калыптырмын. Досум менен алмашып алдык. Сакайып кет. Бирок мындай оюңарга келген өзгөрүүлөрдү сөз башкармалыкка да айтып койгула. Биз да билгендей бололу. Кечирип коюңуз, эжей. Отур ордуңа. Жанер, доскага. Эмне дейсиз, эжей? Доскага чык деп атам. Укпай атасыңбы? Кулактарың бир нерсе болгонбу сенин? Кана? Каспий деңиздин энергия булактарын айтып берчи. Даяр эмесмин, эжей. Эмне? Даярданган жоксуң. Даярдана алган жокмун дагы эмес. Бакенбардын эмне дейт, балам? Элвиссиңби сен? Кийимдериң баары жайында, машалла. Сен мектепке эмне үчүн келесиң, балам? Эмнеге келесиң? Келе солук кыла турган болсоң келбе мектепке. Эмне кыласың бул жерде? Отур ордуңа, нөл. Отур. Ачык эле кызын өчүн алып жатат. Айша гүлүм, сулуу кызым, эгерде бир нерсе айткың келсе катуураак айт, биз дагы угалы. Балким биздин дагы ушубуз керектир. Мен өчүргүч сурадым. Алдыңды кара. Досум, бул эже мени да жактырбайт. Кана балдар, Каспий деңиздин энергия булактарын ким айтып берет? Каспий аймагынын энергия булактары бешке бөлүнөт. Жанерди канчалык тааныйсың? Сени эмне үчүн кызыктырып атат? Сени кызыктырбайбы? Ооба, кызыктырбайт. Жанерди такыр тааныбайсың го? Сени укпай атам, Ямур. Ооба, угуп атасың. Болгондо да кунт коюу угуп атасың. Анан угасың дагы. Жечет болду, сүйлөбө. Эмне үчүн? Болду дейм. Билем. Чындыкты угуу жаныңды кейитет. Бирок буларды да угушуң керек. Сенден эч нерсе, эч нерсе уккум дагы, билгим дагы келбейт. Жанер мага канча жолу смс жазганын билесиңби? Качан? Сен менден эч нерсе уккум дагы, билгиң дагы келбей жатпады. Качан? Эсимде жок. Бирок сен айткандай эле мааниси деле жок. Сага Жанерди канчалык тааныйсың деп сурасам, жооп бере алган жоксуң. Кел, сени менен бир оюн ойнойлу. Жанердин эң жакшы көргөн тамагы. Ишенбейсиң, бирок фаршталган капуста, колдогон командасы түбөлүккө картал. Ай, мындай болбойт да, эч нерсени билбей турбайсыңбы? Макул, сен дагы билип ал. Мейли, оңоюрагынан сурайын анда. Балдарды эң кызыктырган нерсе? Жанер гороскопто ким? Аны да билбейсиң.
jinin kelip atkanın bilem. Sülüşün gelbeyt. Barına meni günölüysün. Günölüysün gömne. Men seni gana süyüm duru. Keşke bir nersen ile aytasın. Min jolu aytkandan göre bir jolu görtütsün bolmoq. Emi manisiz dele jok. Men üçün bar. Jok dedim. Bar dedim. Bakırba mağa. Duru, emne aytıp emne kılarımdı, emne jaso gerektiğin bilbeyim. Sen ölü atsan gerek, bular sen süybegün üçün kılıp atat dep. Teskersinçe süygünüm üçün. Okçu, men birinci yolu uşunçalı süyüp kaldım. Oşonduktan emne kılı gerekenin, emne derimdi bilbeyim. Sağa işen alsam. Sağa işen alsam degenin emne duru, men tanıvaysın. Jok tanıvay, garaskoptan kim ekeninde da bilbeyim. Yağmur kayak da. Eşikte olsa gerek karaylı. Sen azamatsın. Emne? Zehraecey Janerdi büt klastın gözünce uyat kıldı. Emi açıq ile kızın ölçün aldı, uşunça geliştirip. Süyünösün uksan. Birok bir nerseni aytayım mı? Yağmur dağı geldi. Emi Janer'in arkasından köp çürkava. Emi altınım, jakşı örgün dostlarına bar. Bar ordun bilsin altınım. Апа, эмне үчүн мындай кылдыңыз? Галип, сен сырткары чык иним, анан эшикти жаап кой. Эмне болду сага дуру? Эмне бакырып атасың? Janerdi uruştursuz go. Oba uruştum sebebi suroogu joop bere algan jok, nöl aldı. Men senin dostorumdu korgo baktaganga joop kerçülük demes min. Joop berbese emne kıldınız? Men kanday avalga kaltırganıñızdı oylogon joksuz bu? Bakırbay söyle maga suranıç. Munu men aytayın. Zehraecey'in kızına tiybegile, Kuday üçün tiyişbegile, sülöşbegile. Önümde akırın çıkar dep suranıp çatam senden, doğru, bol deme. Emne üçün sizge bir nerse aytarda je bir nerse bölüşördü, daro gelip ayta albayım. Giyin, kızım emnege mınday boldu, mağa bağırına aytsan bolmoq deysin. Emne oldu, men işenem al aytkanına, men aytıp berem. Antpesem üç günden giyin kayra özüm öteyen. Sır dep bölüşkönüm, kayra gelip mağa deyen. Kuru sözge gana men dosun bolğuğunuz gelet. Апа. Салих бейді Анкараға чақыршыптыр. Мен да оқтым. Демек оқтыңыз. Сен оқияңның айынан болса. Келгенде жаман нерсе болот айтып коёюн. Кантип ойлобойм. Ансыз да күндөрө бир нерсе болуп жатат го. Көнүптүр калдык. Сен кайра жинне көп тие бербе. Бирок сен баары бир мен укпайсың да. Мен жөн эле сүйлөп атам. Yalgızım. Canım. Joğottuk kozum. Emnege kolumdu tigissem kolumda kalıp atat. Birok senin günöğün emes de altınım benim. Günöğüm bar je jokpu bar bir bolboy atat. Niye kılabız? 2 lira akçabız kaldı.
Жүрүп кеттик. Каяка? Автобекетке. Эмне үчүн? Кандайча эмне үчүн? Акчабыз жок, жата турган жерибиз жок. Жездемди миңдеген лирага карыз кылдык. Анын үстүнө акчаларды өрттөп алдык. Иштешим керек. Сени ханышалардай жашата албадым козум. Кечирип кой. Биз өмүрлүк доспуз, унутуп койдуңбу? Туура айтасың. Бирок тамырыбыз жок. Шамал кайсы тараптан келсе, ошол тарапты көздөй бурулуп атабыз. Мейли жан. Албетте, тамыр сала турган күндөр дагы келет. Бирок сен мени менен, мен сени менен болсок эле, шамал каалаган жагына урсун, мени кызыктырып дагы койбойт. Алтыным козум. Бүгүн баарыбыз үчүн жакшы күн эмес окшойт. Кебетиңер ушундай деп жатат. Мен дагы жаман кабарым бар. Кафебиз, курс өтө турган жерибиз кечээ өрттөнүп кетти. Ал кандай болду агай? Кандайча өрттөнүп кетти? Баары күйүп кетти. Баарыңар тааныйсыңар. Рыфат менен Айнурду. Алар дагы эртең менен үйдөн кетип калышыптыр. Баары күйүп кетти деп. Жалган айтпайын, мен дагы ошондой эле сездим. Бир канча убакыт мурун азыр дагы ошондой элем. Баары бүттү дедим. Баары жок болду. Балдарга курс дедим, баскетбол дедим. Сабак дедим. Кийин чыккан чучкун келип болгон нерсенин баарын алып кетти. Ооба, баарыбыз адамбыз. Кээде буйрбаган ушул экен деген учурларыбызда болот. Башка жака кеткибиз келет, качкыбыз келет. Бирок кете албайбыз, кача албайбыз. Негизи кача албаганыбыз жакшы. Мындай учурларда дайыма атамдын айткан сөздөрү эске келет. Жакшы айтыптыр. Бардык нерселерди уурдай алат, алып кете алат, жок кыла алат. А бирок силерден ала албаган, уурдай албаган нерселер да бар. Ал үмүтүңөр, ишеничиңер, жылмайышыңар. Буларды өзүңөр каалагандай башкара аласыңар. Ооба, кафебиз жок. Сабак өтө турган жерибиз жок. Баскетбол машыктыруучубуз дагы жок. Бирок жүрөгүңөрдө каалоо болсо, ичибизде ишенич, анан жүзүбүздө жылмаюу болсо, анда эч маселе болбойт. Мен спортзалда болом. Өзүмдүн билишимче баскетбол менен математиканы үйрөтүш үчүн. Каминий да бар болчу. Тостери бар, үзүр тактасы, түстүү дивандары, бүт баары бар болчу. Адам жоготкондо баркын түшүнөт экен козу. Рыфат, ушунча сүйлөп атасың, бирок айткандарың жөнүндө кичине болсо да ойлонуп жатасыңбы? Түшүнгөн жокмун. Ооба, балким кафебиз жок болду. Бирок карасаң дагы деле чогуу отурабыз. Ал ошондой дечи. Бирогу жок, Рыфат. Биз аябай кооптуу баледен кутулдук. Ал өрттө бизге бир нерсе болушу мүмкүн эле. Оозуңа таш, Кудай сактасын. Сактады, Рыфат. Эртеден бери кайгырып атасың. Колубузда бир нерсе пайда болду. Болбой атат. Кеткен кайра кайтабы дейби? Кайтпайт. Бирок кара, мен дагы эле сенин колдоруңду кармай алам. Көздөрүңдүн ичине карай алам. Маанилүү болгону ушул эмеспи, жаным? Ал өрттө сага же мага бир нерсе болсо эмне кылмак элек? Балким булардын баары бизге сабак. Балким мындан кийин бири бирибиздин баркыбызды түшүнүп калабыз. Сен барго, ушунун айынан сени жакшы көрөм козум, келчи мага. Эй, Рыфат, токто. Эй, кой чынар, бизди карап атат, эй. Кел жаныма. Баркын бил дегенде жармаш ал деп эдим да, уят. Эмнеси уят? Аял күйөсүз да. Кириңиз.
Эжей. Келиңиз кен анагай. Мүдүр бей менен сүйлөшкөн элек. Баскетболго тандоо жөнүндө. Ооба, билем. Чынында эмне үчүн мындай кереги жок иштер менен алек болгонду жактырас? Мен түшүнбөй койдум. Бул кереги жок деген нерсе менен мен окуучулар менен мамиле түзөм деп жатам эже. Аларды бир максатка алып барыш үчүн. Кенан агай, карасаңыз, Салих агай сизге айтыптыр. Бирок укпаптырсыз. Сиз болгону сабагыңызды үйрөтсөңүз жетет. Мен сизден уруксаат сураган жокмун, Зехра эже. Мен болгону сый урмат менен сизге кабар берип жатам. Түшүндүңүзбү? Ыраазычылыгымды билдиришим керекпи? Анан канчага чейин болот бул баскетбол иши? Кеч бүтөт. Мен Галип менен сүйлөшөм, ачкыч жана башкасын. Сиз чечимиңизди чыгарыпсыз агай, өзүңүз билесиз бул ишти. Чоң рахмат. А, Галип. Угутам агай. Биз мен анан баскетбол командасына балдар бүгүн спорт залды колдонобуз. Сен дагы кеч кетет окшойсуң эми. Эч нерсе эмес агай. Эй, токточу досум, күтүп турчу бизди. Досум, каяка күтчү бизди? Уф. Баскетбол командасына кириш үчүн спорт залга барбайбызбы, дос? Анан Кенан агай дагы чакырды, барбасак болбой калат, досум. Ха, Камаз туура айтып жатат. Кенан агайга уят болобуз. Силер барыр эле балдар. Мен көңүлүм жок. Болмок беле мындай нерсе. Сени ушундай абалда таштап кетебизби? Таштагыла, достор. Таштагандар таштап турганбыз. Э, кеттик эми. Мынтип жалгыз өзүңдү кыйнап бүтөсүң. Жанжан, серги түшөсүң кичине, ха? Мунасага. Эң жакшысы мен Жанер менен калайын. Силер болсо спорт залга барып, Кенан агайдын жанында болгула. Мен барып сүйлөшөйүн, балким оюн алмаштырат. Туура, макул досум, бар анда. Жанер бир жактан, Кенан агай башка жактан. Оф. Өлдүй түкүрсөң сакал, өйдө түкүрсөң мурут деген окуяда. Так ошондой досум. Жүр биз кеттик. Кеттик. Жүр кеттик. Эң аягында Жанер гороскопту ким деп сурадым. Ага да жооп бере алган жок. Жанердин гороскобун да билбейт экен. Дагы анан сүйөм, күйөм дейт. Кандай сүйүү? Кандай күйүү анан? Биз дагы ордун эстетип койдук ансызда. Кызарып кетти. Сабак алса керек, мындан кийин жеңил-желпи Жанердин аркасынан чуркабайт ансызда. Үмүттөнөм. Дей, кыздар, айтмакчы. Бир нерсе сурайм. Тигил Елис менен Пелин. Алар Дурунун достору эмес беле? Жанердин айынан мамилелери бузулду. Бирок жакын арада эле кайра киндиктер бириккендей болуп калышат, көпкө күтпөйбүз. Менимче да. Эмне эле бул жөнүндө сүйлөп атасыңар? Алардын өңдөрүн элестетсем, жүрөгүм айланып кетет. Эмне болду эле? Сен эч нерсени билбейсиң да албетте. Булардын бизге кылбагандары калган жок. Өткөндө эле үнсүлөнүн жаңы пальтосун өлтүрүштү. Буга таң калган жокмун. Бардык нерсени күтөсүң алардан. Албетте, айлана бош экенин көрүштү. Мындан кийин жасап көрүшсүнчү, көрсөтөбүз аларга. Дору. Кичинин убактың барбы? Негизи убактым жок болчу. Көп деле убактыңды албайм. Эмне болду? Укпай раз. Жанар менен сүйлөшпөй калды десең, анда ал маселени козгоп ойло коёлу. Эй Дуру, сен мени эмне деп ойлоп атасың? Болгон ошол жөнүндө сүйлөйм. Башка нерсе жөнүндө айта албайт экенминби? Туура айтасың. Акыркы күндөр көңүлүм жок. Дуру. Эми башка адам болом мен. Бардык нерсе башкача болот. Түшүнгөн жокмун. Баскетбол командасына катышам. Курстарга дагы барамын. Апам сүйлөшүп коюптур. Сабактарга да көңүл буруп баштадым. Балким мындай абалда сен дагы мага жардам берерсиң. Кубанычтамын. Азыр кетишим керек. Жашы кал. Макул.
Bari sen üçün. Dostum kara hazır kara. Buna gözün kara basketbolisti görsün dostum kara. Sen timele belirli aldın gay. Albette belirliyim dostum. Bu yerde LeBron James sözü atat. Kim? LeBron James. Koyçe. Kara buna kara kara. Ne biliyorsun hey? Ne oldu LeBron James'a? Hey James'e mesal. Komandada bol oturgandar uşular ile olsa öldük Kenan. Hiç kim omay bulut deyip aytkan emes. Kenan ağay tur aytat. Aldığımızda vaxt var. Men baldarga işenim. Baldar. Gel ile çıkana. Kayda Caner men Ömer. Ağay. Ömer menen Caner'den kişine manaylar jok ile. Kandaycı manay jok ya. Boyrazlar dağı jok. Bul jerdebiz ağay. Boyraz? Je bizdi kalabaysız bağay. Ağanday neresi olmak bile. Kişini tan kaldım. Gel la gana. Kana baş Taylanda. Baş Taylanda. Ey, spor zalga varsak jakşı olmak. Bilesin o uygu var emne kılmağı lek. Kuştay oğlu oturağızda. Men seni karap, sen meni karap. Duru. Sen emne üçün spor zalda emessin? Kalgan jokmun. Eş nerse kılgım kelbey atat. Taŋ kalgan jokmun. Düşüngön jokmun. Boyrazga joluktum келатып. Баскетбол командасына жазылыптыр. Курстарга да барат экен. Мен себебин билем. Адам болгонго аракет кылып атам дейт. Сен эмне кылып атасың, Жанер? Баш тартып атасың. Себеби ишенбейсиң. Таң калтырган жоксуң мен. Адам карма, адам, адам. Бул жер боп-бош, боп-бош. Балдар. Чогулгула. Поэрос, команда дасын. Ағай, менчі. Кутлай, сен дағы. Хакан, сен дағы. Ағай, менчі, мен. Сейфи, сен салмағын деп не қалауыз? Ағай, мен сөйіктерім ере. Анан көйнегім кенен. Емі, неме? Егерде командаға кіргін келсе, арықташын керек. Тигіл құрсақ жоқ олады. Жеткін, сен дағы команда дасын. Бали! Бір нәрседен ұрғалған жоқ мұ? Kalgan joqsun. Kana, bir maç daha oynayalı baldar. Ağay menç. Alın joq ele go. Özüme geldim. Kana, daha bir maç. Komandadasın. Мен қалаған команда. Браво, Кенан. Браво. Қарасаң, Байраз менен Жанар бір командада. Өмірімде ішенбедім. Шын да өле терең ойлапсыз, ағай.
Мынан алайын. Байке, биринан бериңизчи. Мына кей байке. Козум, сатуучуга барып колумду чөнтөгүмө салсам акча чыгарайын деп 140 лира чыкты чөнтөгүмдөн. 140 лира? Ооба, 140 лира. Айрыфат, бул Пакизага берген 140 лира болуп жүрбөсүн? Болушу мүмкүн. Ай, демек сага көргүзбөй жашырып чөнтөгө салып коюптур да. Ошондой го. Ал акчага тие албайбыз, билесиң да, туурабы? Туура айтасың козум. Бул акчаны Пакизага беришибиз керек. Ал козум. Бул эмне мындай? Козум, сен аялсың. Ачкачылыкка суусаганда чыдай албайсың. Ошондуктан нандын чоң бөлүгүн сага бердим. Нандын кичинекей бөлүгүн мен алдым. Эркек болгонум үчүн ачкачылыкка суусаганга чыдай алам. Козум, козум, сен эмне кылып атасың? Акчардак ыргыттым. Эми нандын 3/1 сен, мен анан акчардак бөлүшүп алдык. Тең бөлүшкөндөй болдук. Козум, математика маселесине окшошсуң. Күн сайын сенден жаңы нерселерди билип атам. Кимдин жубайымын? Жакшы менен жүрсөң жетерсиң муратка дейт. Жакшы менен жүрөм да. Жездемден SMS келди. Эмне дейт? Усал болуп жолугууну самайын дейт. Айрифат, бул жерде эмне жазылып турса ошону оку да. Үйгө келбесеңер мен силерди кечирбейм дейт. Эмне кылабыз? Билбейм да козум. Көңүлүм айтат, үйгө бар дейт. Намысым мындай дейт. Адамга дагы ашыкча жүк болбо. Олтурган жериңе олтур. Олтурган жерибиз да жок. Макул балдар, келле бул жака. Мен азыр кетип жатам. Силер кичине калып, дагы машыгып кетесиңер. Силер кеткенден кийин Галип эшикти кулпулап коёт. Эртеңден баштап сабактан мурундагы кийиндеги машыгы кылабыз. Галип эртең менен эшикти ачып берет. Анан көйнөкчөн, формачан ойногула. Эртең келе атып спортивка, кроссовка алып келгиле. Кечиккен 50 жолу айланып чыккайт. Түшүнүктүбү? Түшүнүктү, тренер. Тренерби? Уланта бергиле. Балдар силерге аманат. Кабатыр болбоңуз агай. Жакшы бар экен анын. Жакшы калла. Жаман деле эмес экен. Бирок рибаунд алыш үчүн ыргытаары менен торчонун алдына чуркоо керек. Бул нерседен кээ бир балдардын кемчиликтери бар. Сен баскетболду жакшы эле билет окшойсуң. Кандайча жакшы эле? Элиф бир убактарда мен кыйын ойночумун. Чын элеби? Чын эле. Кааласаңыз азыр сизге көрсөтөйүн. Жанер, Жанер, берчи тобуңду. Агай, бир нерсе болуп жүрбөсүн? Кыйынсынба болду. Кыйынсынба мага, эч нерсе болбойт. Балдар, баскетболдо эң маанилүү нерсе көңүл топтоо. Биринчиден окуя акылыңарга бүтөт. Денеңер акылыңарга карап иш кылат. Азыр силерге көрсөтөйүн. Качкыла. Агай, дагы тура бересиз бул жерде. Метин агай? Агай, жакшы эле жөн, сейфи жардам бергиле. Ой, Метин агай. Шундай да болмок. Мен сороптоп айткам силерге. Жок экен, бардык бөлмөлөрдү карадым. Мына келишпептир да экемдер. Келишмей келе го. Токтоп алам. Дароо эле кайгырба. Дагы бир жол чалып көрөлү. Балким бул жолкусунда жооп беришер.
Kozum, senin telefonun şıngırava tavu? Meniki münday şıngırava et Rıfat, seninki al. Meniki, meniki ekel. Gezdem çalva tat. Gezdem be. Cevap vereyim mi? Bir. Alo Rıfat, kayaktasın arayınım. Kavatır olup çıtağız go. Kavatır bolboğuz. Toğunu tom korgon gezdem benim. Biz hazır 5 yıldızlı meymanhananın kolundağız. Alo Rıfat, emni dörü atasın? Dörü atam da cezde. Dörü atasın albette. Ansız da bu uydan getip kalan arı kata. Ananın eki bilerikte taştap getipsin er. Bizdin kalıganımız bilerik emes bu. Bizdin kalıganımız silersin er. İnim, üyüge gelsek sileri kayıtıp geldin er desek, karasak hiçbir yerde yoksun er. Sırtta jüre örbe, gelileş üyüge. Baralı mı? Baralı albette. Biz, jok, bol boydukken cezde. Kalp aytpayın, bol boy jatı deyim. Bolla, bolla. Göçüge jüre örüp, uyat bol boy, gelile üyüge. Cizde, gel atıp bir nerse alalı mı? Nan puan gerek mi? Yok, hiç nerse gerekmez. Bolla, gelle. Gel at şat de. Gel at şat. Ura, sonun. Gel gile deyin. Ay, gel. Sonun. Ay, donuk kaldım. Tohto, sağa bir ganç hareket görsetem dep, topto ırgıtam degen boyunca katıp kaldı. Bir o ırgıtkan tohum karizinağa tüştü, oşon dağı unutpayılı suranç. Ay, Metin, sen dağı ile anı olup çatasın mı? Ey ağay, bu jaşta basketbolun emne gereği var? Men jaşım emde olup dur Galip Bey. Emde jok öyle. Galip, sen darılarda alıp geldin mi? Alıp geldim. Bulçumlarda jumşartı uçu. İğneni biri sayışat. Hop! İğne? Krem prem jok emne. İğnenin emne gereği var? Metin, iğneden korkum dep aytpa mağa. Aytpayım. Eş nerse aytpayım. Bolğonu iğne albay turganımda aittim. Metin, sen de kança jaştasın. İğneden korkosun bu dağı ile. Sen iğneni gördün bile? Uşunçalık çoğunğu. Kudayağa toğı. Çın, bu yerge gelip ukol sayanda beş kim oralı bol boylu koysun. Gel besin. Hey, men ayabaya kızıktırıp jatat, ağay. Siz aylık kolu butunuzdu kıymılda talıp ayı jatas. Kantıp karşılık körsötöz. Azır menden bir de görüp jürbe. Metin? Ayama jok, Metin ağay, ayama jok. Galip, Metin, jakşilesin be? Ayabay jakşımın. Hoş geldinizdir. Hoş geldim. Altınım. Yüge girinizdir. Üy ordundakken. Emne oturbaysınlar? Cazalanganmız. Cazalandınız bele. Kim cazaladı? Tağdır. Düşüngün jok mun? Men dağı. Men dağı düşündüm. Es alu kompleksiniz bir tündün içinde güyüp gül boldu. Kanday adam bolot menden. Adam bol boy. Baktısız. Karızı moyununa çeyin bolgon adam katarı. Men de düşünmedim. Otur ula. Siz menin en süyüktü taykepsiz. A siz menin en süyüktü cengemsiz. Çin ele mi? Ayrıfa dağı çin elevi döp sürap koysun da balan kaç atay kes orlu. Jakşı olmok. Olsa jakşı olmok. Men siyaktu baktısız. Yusuf men siyaktu epçilemez. Tayekesin canında güçtü. Batır. Kolundağısın koyu vermegen tayekesi olsa olmok. Men başka tayekeni kağlavayım. Batırım menin. Kağlava. Albette kağlava. Bul tayekendin başından eğim neler gana ötkön jok. Oşonday bu kozum. Rıfat, mağazır gül ağa okşoğun sözdördü takır aytpa uktun bu. Kaçkınlar, koş gelsin er uyga. Arıstan cezdem benim, altınım cezdem. Apırtpa Rıfat, apırtpa boldu. Koş gelsin Aynur. Rahmat, jakşı cezde. Cezde, dayar pizzanız var mı? Var, var. Mınal. Akırın. Galip kayıkta. Beytap kanağa gitti. Emni için? Şpritz alıp geled. Tohto, tohto eme. Maylı kalıp geleyin. Metin, maylıktar kayakta. Mağdayımda turgan nerseni görbey atam. Emne oldu Metin? Men tezden geçişim gerek. Oy, dörü üçü bulavalda kayak varasın. Men bara berem. Metin, bir nerse oldu o?
Азыр сени мен кабатыр кылбайлы коёюнчу. Ачпа. Эмнен ачпайын? Эшиктеби? Эшикти дагы. Укол дагы унут. Суранам сенден. Ачпа. Баратам. Кош келиңиз, кириңиз. Кош келиңиз. Кел дарыгер, кел. Агай, тынчылыкпы? Мен дагы эч нерсени түшүнгөн жокмун. Мен мындай түшүндүрөйүн. Кичинемде мени машина сүзгөн. Оркуна караң жеткишкен. Эжем болбогондо балким өлүп калмакмын. Мырза, жатыңыз. Ийне сайып коёюн. Коюңузчу байкай, сураныч. Кудай үчүн жасабыңыз, мен жакшымын. Метин, сен чындап эле ийнеден коркосуңбу? Мен тамашалап атасың деп ойлогом. Мен ийнеден? Жолдоштор, силердин маңдайыңарда феткиде тоодон парашют менен секирген адам турат. Мен адреналин жакшы көрөм. Түшүндүрө албадым. Анда мындай Метин агай, болуңуз. Макул, кийин түшүндүрүп бересиз. Болуңуз, батырак. Орто деп эмес, акыл берим. Менин аллергиям бар. Болду, түшүндүм. Аллергиям бар. Кое берчи, баладай кылбай. Кое берчи. Галип, акырын. Метин агай, жакшы элесизби? Чогултуп алдыңбы, досум? Чогултуп алдым, чогулттум. Үйдөгүлөр кызыктай эле карап калышты мени. Өтүп кетти эми. Оо, алла. Досум, ал жерде эмне кылып атасың сен? Канал издеп атам. Кайсы канал? Суэц канал экен, э? Күлкүлүбү? Менимче күлкүлүү. Силер мени эмне үчүн түшүнгүңөр келбейт? Мен бул жерде NBA каналын издеп атам. Коюп бир-эки тактика үйрөнөлү деп карап атам. Досум, сен бул жерде биздин мээбизди эртеден бери сайрай берип, сайрай берип чириттиң го. Балким сенин NBA каналын мындай кылганда тартат болуш керек, э? Силер жакшылыктын боруна тепкиле. Сейфи болгондо гана ал мени түшүнүп колдойт эле. Чын эле Сейфи каякта? Мени чакырдыңарбы, эй? Досум, эмне кылып атасың? Эмне кылдың, эй? Кап калды. Бул эмне кылганың? Ушул да болмок беле. Досум, муну менен арыктайм. Ток кармайт экен. Калориясы дагы аз экен. Сейфи, бир уш жесең калориясы аз. Бирок бир мүшөк жесең шишип кетесиң. Чынын айт. Чын, командага да кире албайсың. Дагы бир жолу. Чын. Алла алла, буга эмне болуп атат? Ар нерсе болуп атат. Дос, көрүп атасыңбы Айшөгүлдү? Атактуу баскетболчуну чаап алып жашоо керек эмет. Кыйын сынып бой көтөрөт. Баарыбызды унутуп койду. Баарыбызды унутуп койсого жакшы досум. Сейфин дагы унутту. Карачы байкушту. Айшөгүл. Жаным, суранам, мага кайтып кел. Кара, мен бул жердемин. Унутуп койдуңбу мени, жаным? Суранам, кайтып кел. Ой, Сейфи, сени унутуп коюш мүмкүн эмес. Оң жагыңды унутсам, сол жагыңды унута албайм. Ана мынчалык чоң нерсени кантип унутат элем, туурабы? Ой, сени эми автобуска, таксиге албай жатышабы? Өз убагында жакшыраак арыктасаң болмок. Мейли. Жигит болсо келбеттүү экен эй. Мандарин, жергиликтүү мандарин, Вашингтон мандарини эже берейинби? Жок, болбойт. Дароо төккүлө бул жаңгактарды. Арыкташым керек, спорт кылышым керек, баклабаларды жебешим керек, командага киришим керек. Спорт менен алектенем. Мына балдар, азыртан баштап Сейф менен байланышыбыз үзүлүп калды. Куттуктайм баарыңарды.
Al emne. Poyraz kalp param, hiç nerse cegin yok. Kara bunu. Cesin, işsin. Cevese ölüp kalavı. Semirsin. Hamit aylanıp gideyin, akırın uğup kalat. Uksa uksun ey. Anın tenk tuşları bala çakalı. Üyvülünü bakı açın. Bizdeki dağılı erke. İşte begen gelese o. Cumşak töşak. Oh, ya şocır kal. Açka mes mi apa, jebeyim. Balam, hiç nerse jegen joksun go, kana, al munu, miyeñe kambarsın. Apa, gelseniz bir nerse sülöşölüm. Emne ayta turgan bolsoñ, bul jerde aytasın. Joğanday nerse, urşta şıvır aşıp sülöşkön. Apa, üniversitette okuyum dep çeştim. Balam. Daro Süyünbey. Dayardık kurslara kantip barat eken jigit. 4 yıl kim okutat eken, surat çıkana. Men özüm okutam. Kolumdan gelgen bardık cumuşlardı jasayım. Gereği jok apa. Apa, kurs maselesini çeştim. Part-time iş taptım. Oo, bizdim bala. İş tabı algan turbay mı? Anda mundan giyin, kolun boş uyga gelmeysin. Al tursun özünün tamaktan oturgan azığındı, canına da ala gelesin. Ola bu, ha? Seni jek görüşüm üçün kolundan gelgendi kılıp atasın. Birok maksatına jekpeysin. Men seni jek görbeyim. Sen mağa tatık töymessin. Karaç, dağı gayaş aytıp ketti. Mektepte üretçe ulardı. Kuday ursun seni Hamit. Bağırdık kuvanıçımızı buzup saldın. Hey, emniye kılsın arkayla vergile. Kudaya toa. Cezde bilesiz. Yaş kesimde basketboldu sonunu oynaytelim. Cada kalsa menin adım Magic Rıfat ile. Karzinda meni görgünde hüylayt bolçu. Bayağı kapkırağız. Maşık turuçunu oylanış turağız. Cezde, oylanı menin bol boy. Basketbol praktikalık iş. Oylanıp ilgili gecet peysiz. Tuğrayla maydanga çıkış gerek. Anda erten gel maşuğa. Baldır meni sülüşeyin. Çoğu basketbol oynuyoruz ha? Kozum, bizden hem diyeceğimizden kızı dar geri bile. Men basketbol oynuyor onu varam. Kovatır bol bağımız cizde. Rıfat, sen dağı mne nolup taptın? Hallo için basketbol emne sen günsün ey. Bilgiz be kozum, bilgiz be. İş üçün akırkı mümkünçülük bul. Cezde, yaş kesimde basketbol oynuyor atkanda butumdu orıttu olgam. Münti boşundan beri... Bul cerdi? Kozum, ne kılı otansın, ne kılı otansın? Bilgiz be kozum, bilgiz be. Duru, jat emi kızım bol. Erteng menen mektepke geçigip kalasın. Emne kılıp atasın? Giyimderde çoğultu atam. Emne üçün? Ketip atam. Kayaka. Apa. Men oylanıp gördüm. Mından giyin atam menen jaşayım. Makul. Makul. Düşünüp atam. Jüregimdi orutayın dep atasın. Toğra kılasın, sebebi açılandın. Birok suranam, çoğultkanıngdı toktotçu. Jat, erten sülöşölü, makul bu? Apa, tamaşalaşkan jok mu? Körbey atasız bı? Duru, koyçu, koyçu suranam, getpe. Apa, kayra murdağıday kılı atasız. İşlerimde kıyındatı atasız. Men oylanıp gördüm. Munu düşünüşünüzdü kalayım. Apa, men demal albay atam bul uydu. Muunup kettim. Doğru, doğru getpe çi. Suranam, getpe. Eger de mına bul eşikten çıkıp getsen bul uy. Bul uy bop boş bolup kalat. Anan uşunda men demal albayım. Getpe, suranam, suranam, getpe. Suranam, getpe çi. Geçe apama üniversiteye tapşıram dep aittim.
Аябай сүйүндү анан. Аябай. 2 күндө 180 градуска өзгөрүп кеттим. Баскетбол командасына катышуу, курстарга баруу, көз жашым толуп кетти. Баары дуруу үчүн. Түшүнүшүм керек эле досум. Менин көзүмдү кара. Бүгүнкү күнгө чейин баары дуруу үчүн эле. Мындан кийин да ал үчүн болот. Болтур, кеттик. Кутман таң. Таң сен үчүн кутман экен. Каргалар менен мамилең кандай? Эй, чаларым, бүгүнкү тамашаларым күлкүлүү эмес, билесиңби? Каргаларбы? Мен түшүнбөдүм. Ал эмне дегениң? Эми эткиним. Бул жерде биз каргалар менен чогуу тамак жегенибизди элестетип. Жок, жок, болду, калганын айтпа. Таң атпай болбойт экен. Эмел болгула, даярдангыла. Кечиге отабыз, баралы. Түшүнгөн жокмун. Түшүнгөн жокмун. Досум, дагы бир саат бар го. Ооба, бар. Эй, Жанер, сен эмне таң атпай шашып калгансың? Дурга тиешеси бар дебе бирок. Эй, балдар, мындан кийин билгиле, эмне жазсам да ал дурууну жоготпош үчүн. Эй, досум, кыйнабачы өзүңдү. Болбой атат го. Эй, балдар, мен дурууну аябай сүйөм да. Дагы элеби? Ооба, дагы эле. Адамдын сүйүү үчүн жасабаган нерсеси жок досум. Так 8 саат 16 мүнөт 27 секунд ачкамын. Эсим болуп калды. Достор, баары махабаттын айынан. Мен кеттим. Эй, Чоң рахмат. Каякта жүрөт эми тиги? Азыр келет. Сен эмне үчүн чакырдың таң атпай бул жерге? Сүйлөшүш керек Айшыгүл. Эмнен сүйлөшөбүз? Келет ат. Кутман күн. Кутман күн. Карагыла кыздар. Бүгүнкү күнгө чейин Поэрас менен достору кылган кылыктарга сабыр кылдыңар, э? Кенан агайга сөз бергенбиз. Окуя бул абалга келгенге чейин эмне кылдыңар? Алар кол салып жатышса, биз да кол салабыз. Согуш баштап атабызбы? Ооба. Муну алар каалады. Биз да абалга жараша иш кылабыз. Макулбу? Ооба. Түшүнүп атам, башыңар айланды. Бирок айткандарыңды жакшылап уккула. Биздин балдарга да барып сүйлөшөбүз. Поэрас менен достору кылгандарына жооп беришет. Машыгыны көргөнгө уруксат барбы? Эмне дегениңиз ал? Эмне? Эмне болуп сага? Кенан сурабачы. Белин ооруп алды. Эй, керек эмес эле. Үйдө жатып эс алсаңыз болмок. Керек эмес эле, бул жака чейин келиптирсиз. Жок, кичине кыйын болду, бирок ийне алгандан кийин оңолуп калды. Кана, отуруңуздар бул жерге. Эй, биринчи мүнөт, биринчи гол. Бир мүнөт кеч калдыңар, кошумча 10 айлампа чуркайсыңар. Агай, сиздин саатыңыз алдыда болушу мүмкүн. Агай ким? Агай ким? Агай. Сиз? Агай ким? Агай ким? Эрфежей мугалим, Жеметин агайды айттыңбы? А? Агай ким? Анан эмне үчүн мен спортзалда бутуңардын үнүн укпай жатам? Агай, мен оорудан жаңы эле айыктым. Мен сени командага алган жокмун Манстага. Макул. Анда мен 20 чуркайын агай. Азамасың. Тренер. Азамасың, кана башта. Чурка. Бол, бол, бол. Агай. Агай деген эмне? Агай менен тренер кошулуп ушундай болду, агай. Агай, агай. Мен бул жака келгенде мурун салмагымды текшердим десеңиз. Анан? Ананын сиз сурабаңыз, мен дагы жооп бербейм. Анда уланта бер Сейфи. Макул агай, агай. Ылдамыраак, ылдамыраак. Бат, бат.
Агай. Тоскол болгонум үчүн кечирим сурайм. Тынчылыкпы дур? Баарыңар менен коштошкону келдим. Атама кетип атам. Эми аны менен жашайм. Мектепти да алмаштырам. Жоготкондоруңуз жөнүндө айттыңыз эле го. Мен жоготкон нерсемди издөөгө кетип атам. Эми дайыма айтарсыз. Бир жакшылыгы болсо экен деп.